Здравствуйте! Сегодня хочу предоставить вашему вниманию акустические системы фирмы Samsung. Эти акустические системы предназначены. Кутман таңыңыздар менен! Бүгүн музыка угууну сүйгөн адамдар үчүн заманбап акустикалык жабдык тууралуу тааныштырып бермекчимин. Бул акустикалык жабдыктар үй ичинде пайдаланууга багытталган. Ал эки бөлүккө ажыратылат: колонка жана сабвуфер. Сабвуфер үндү күчөтүп, музыкага бас кошот десек болот. Аталган системаны сиздер телевизор, телефон жана ноутбукка улап колдонууга ылайыкталган. Бул жабдык менен музыканы флеш картадан да уга аласыз. Так как было раньше с предыдущими акустическими системами, которые соединялись путем проводов. Мындан мурунку чыккан акустикалык каражаттар бир нече туташтыргычтар аркылуу улангандыктан, зымдар чаташып кетип, ыңгайсыздык жаратып келген. Ал эми бул акустикалык каражатты телевизорго улоочу болсоңуз, сизге эч кандай туташтыргычтар керектелбейт. Мында үн бергичти Bluetooth аркылуу же Wi-Fi аркылуу техникалык каражаттарга улоо жолдору камтылган. Классикалык система саналган зым аркылуу туташтыруучу версиялары да бар. Бул заманбап акустика каражатын чоң көлөмдүү сыналгыга улап, үй бүлөлүк кинотеатр атмосферасын жаратасыз. Бул учурда колонка жана сабвуферди экөөнү алыс койсоңуз болот. Жогоруда айтылгандай, мында Wi-Fi же Bluetooth аркылуу байланышат. Баяндап өткөн система өтө бийик үндү тунук жана сапаттуу чыгаруу мүмкүнчүлүгү бар. Мындан улам бул жабдык ырахаттануу менен жагымдуу музыка угуп же фильм көрүүгө мыкты шарт түзөт деп айта алам.